Туура багыттын үч себеби болот. Биринчиси илим болот, экинчиси хади, хидаятчысы болот, үчүнчүсү китеби болот. Үчүнчүсү эмне болот? Китеби болот. Мына ушул туура багыттын белгиси болот. Альхамдулилля, биз мусулманбыз баарыбыз, ошон үчүн биздин илимибиз бар. Биринчи илимибиз мына, альхамдулилля, Курани Карим. Экинчи хидаят да бар, пайгамбарыбыз алып келген хидаят, Куран өзү хидаят, пайгамбар хади. Үчүнчүсү китабы мунир, альхамдулилля, Кураныбыз бар, андан кийин пайгамбарыбыздын хадистери бар. Биз толук динбиз, толук динбиз. Биздики акылга да туура келген, адамдын накылга да туура келген, Алла берген чоң неамат илим бар бизде. Ошон үчүн Алла Таалам айтып атат, алар айтып атат, Кудай жок же Кудайга шерик кылып атат, бирок бигайри илим, илимсиз, илими жок, вала худан, хидаятчысы жок, вала китабун мунир, аларга мунир, нурлуу китеби жок. Өздөн өзү эле караңгылыкта, жахалатта, билбестен туруп эмне кылып атат? Алланы жокко чыгарып атат же Аллага ширк кылып атат дейт. Бул кафырлардын адаты, кафырлардын адаты. Ислам дини ар бир нерсени илимдин негизиге байлаган. Исламдагы ар бир маселе адамдын акылына дал келет, ошондой эле инсан эмне кылат, табиятына дал келет, ошондой эле шариятка дал келет. Алла Таала ушундай кылып бизге неаматтуу дин берген. Демек, адам туура жол табам десе, эң биринчи илим издеш керек. Илим издебесең болбойт. Илим сага жол көрсөтөт. Биз, мусулмандар, каяка баратканыбызды билишибиз керек. Акырет бар деп эле отура бербестен, акыреттин илимин алышыбыз керек. Акыретке бара турган жолдорду билишибиз керек. Акыретке кантип жетебиз, акыретте канча марахил бар, кандай жолдордон өтөбүз, ар бир мусулман билиш керек. Ошого жараша даярдык кылыш керек. Анан ошону илим деп айтылат. Анан акырет бар деп эле койсок, бирок акыретке даярдык болбосо, акыретке баруучу жолдорду тандабасак, анда жакылбыз, анда караңгы наданбыз. Ошон үчүн Куранда Алла Таалам бигайри илм, илимсиз деди. Экинчи худан деп атат. Жолду билесиң, бирок кээде жол башчы болбосо, адашып каласың. Жол көрсөтүүчү да болуш керек. Жол көрсөтүүчү биринчи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, Алланын тарафынан келген, андан кийин пайгамбарыбыздан кийин уламалар. Мына ушул уламалар ушул ишти кылгыла, ушул шарият десе, ошону кылыш керек. Мына ушулар жол башчылар, мына ушулар шариятты көрсөтөт сага. Ошол айткан иштерини аткарышлык сени менен биздин милдетибиз болот. Ошон үчүн вала худан деди, аларга жол көрсөтүүчү да жок деп атат. Демек, ислам диниде, альхамдулилля, эмне экен? Илими да бар жана жол көрсөтүүчүсү да бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыздан кийин ким экен? Ал улама варасатул анбия. Вала китабин мунир деди. Китеп да болуш керек. Кудайга шүгүр, бул да бизде бар, мусулмандарда. Китебибиз бар. 1,5 кылым болду, 15 кылым болду мисалы. Мындан кийин канча калат, Алла билет, бирок китебибиз ушундай турат. Куран мына ушундай турат, кыяматка чейин турат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадистери турат, жазылган фихтери турат, акыйда китептери турат, маселелер бүт баары ушундай турат. Себеби Аллах субханала таала бизге берген дин бул чыныгы дин, акыркы дин, мукаммал, толук дин, ал өзгөрбөй турган дин. Анын китеби да бар, анын жол башчысы да бар, анын эмнеси бар? Илими да бар.